Саламатсыңар балдар. Кайрадан математика сабагын баштайбыз. Баарыңар экранга жакын келип отургула. Калем сабыңарды, китебиңерди даярдап алгыла. Бүгүн биз силер менен жаңы темада өтө силерге керектүү бир аз кыйын, татаалыраак жаңы тема өтөбүз. Ошондуктан баарыңар көңүл коюп, кунт коюп уккула. Бүгүнкү биздин сабактын темасы балдар, эки орундуу санга көбөйтүү. Биздин сабагыбыздын максаты 2, 3 көп орундуу сандарды 2 орундуу санга көбөйтүүнү үйрөнөбүз. Көбөйтүүнүн жадап алын касиетин пайдаланып, көбөйтүүнү аткарабыз. Ошондой эле тегерек ондуктарга көбөйтүүнү үйрөнөбүз. Балдар, 172-ci betti açıqla kitebiñerden 926-cı misaldı tapqıla. Taptıñarbı? Bul jerde 143 3 orundu sanın 21 2 orundu sanına köbeytöbüz. Baldar, azır men silerge sap türünde atkaruunu körsötüp bereyin. Biz bul темага чейин бир орунду санга көбөйтүүнү үйрөнгөнбүз. Ошол үчүн 21 санын балдар разрядтык кошулуучулардын суммасы түрүндө жазып алабыз. Биз ошондой эле балдар сумманы санга көбөйтүүнү, санды суммага көбөйтүүнү билебиз. 143 көбөйтүү 21, 2 ондук жана 1 бирдиктин суммасы түрүндө жазып алдык. Демек, ондук менен санды, бирдик менен санды айрым-айрым көбөйтүп алабыз. 143-тү 2 ондукка көбөйтөбүз. 143-тү 1ге көбөйтөбүз, аны кошуп коебуз. Барабар. 143-тү 2 ондукка көбөйтсөк, 286 ондук болот. А 1ге көбөйтсөк 143 өзү келип чыгат. Эми 2860 деп разряддык санды санга айландырып алдык. Кошобуз 143-тү. Барабар 3003 болду. Келгиле балдар, ушул мисалды биз доскага чогуп, мамыча түрүндө аткарып көрөлү. Мына балдар, 143-тү 21-ге көбөйтөбүз. Биз көбөйтүүдө кошуу сыяктуу бирдиктен баштайбыз. Демек, бирдиктин алдына бирдикти жазабыз, ондуктун алдына ондукту жазабыз. Бирдик менен баштап көбөйтөбүз балдар. Бирди 3-кө көбөйтсөк 3, бирди 4-кө көбөйтсөк 4, Bir de birge köbeytsek bir. Baldar bul 143 birinci toluk emes köbeytündü boldu. Bir birdik menen köbeytkön köbeytündü boldu. Emi iki onduk menen köbeytöz. Baldar onduk menen köbeytköndö biz onduktun tuşunan baştap bir sap aldıga jıldırıp alıp jazabız. Karagıla. Биринчи көбөйтүүчүнүн бирдигинен баштап бардык разряды менен көбөйтүп чыгабыз. 2ни 3кө көбөйтсөк 6, 2ни 4кө көбөйтсөк 8, 2 менен 1ди көбөйтсөк 2. Эми балдар кошобуз. Мына. Бирдиктен баштап кошобуз. Бирдиктин астында сан жок, бирдик өзү түшөт. 4 ондукка 6 ондукту кошобуз. 10, 0'ün jazabız baldar, 1'in gönülge saktayız. 8'ge 1'de koşsok, 9 gönüldögü menen 10, dağı 1 gönülde olot. Anı 2'ge koşsok, 3 bolot. Baldar mına 3003 sanı gelip çıktı. Dağı bir jolu kaytalayın baldar, biz birdik menen, bir orundu san menen köbөйткөндө 143 Биринчи толугу эмес көбөйтүүндү келип чыккандай эле аткарчубуз. Эми ондук эки орундуу сан менен көбөйтүп атканда, ондук менен көбөйткөндө балдар ондуктун тушунан баштап сол жака карай жазып кетебиз.
Koşkondo dağı her bir razıriyatlı körsütküçtördü tuş tuşundan koşup jıyıntıgın çıkarabız. Mına baldar, bul jaktan ekrandan da karasaŋar, men doskaga silerge körsötkөндөй аткарылган 143 биринчи толук эмес көбөйтүндү, ал эми 286 ондук бул экинчи толук эмес көбөйтүндү. Келгиле балдар, дагы бир 3 орунду санды 2 орунду санга көбөйтүп көрөлү. Эми чогуу көбөйтөлү. Силер дагы мага жардам берип чогуу аткарабыз. Адаттагыдай бирдиктин алдына бирдик санды жазабыз, ондуктун алдына ондукту жазабыз. Көбөйтүүдө кайсы сандан баштап көбөйтөбүз балдар? Бирдиктен, туура айтасыңар. Демек, бирдиктен баштап көбөйтөбүз. 8ди 2ге көбөйтсөк 16, бири көңүлдө. 8ди 0го көбөйтсөк 0, 1ди кошсок 1, 8ди 1ге көбөйтсөк 8. Мына балдар, биз 8 бирдик менен көбөйтүп алдык. Эми ондук менен көбөйткөндө кайсы жерден баштап жазабыз? Ондуктун тушунан баштап жазабыз. 2 ондук менен 2ни көбөйтсөк 4, 2 менен 0ду көбөйтсөк 0 балдар, 2 менен 1ди көбөйтсөк 2. Мына эми кошуп алабыз. Бирдиктен баштап кошобуз. Бирдикке кошулуучу сан жок, себеби ондук менен көбөйткөндө ондуктун тушунан баштап бир орун алдыга жылдырып жазганбыз. Демек, 6 өзү, 1ге 4ду кошсок 5, 8ге 0ду кошсок 8 болот. 2ге кошо турган сан жок, 2нин өзүн жазабыз. Мына балдар, биз 102ни 28ге көбөйтсөк 2856 келип чыкты. Түшүндүңөрбү балдар? Экинчи учуру тегерек ондуктарга көбөйтүү учурун карап көрөлү. Биз билебиз тегерек сандар, демек алар 0 менен аяктайт. Эми 0 менен аяктаган сандар менен көбөйткөндө кандай аткарабыз? Ал үчүн баарыңар 173-чү беттин 932-чи мисалын ачкыла. Экранга карагыла. Тегерек ондуктарды эсиңерге салам. Тегерек ондуктар 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Эстедиңерби? Демек балдар, эми 2 орундуу санды 2 орундуу санга көбөйтүү учурун карайбыз. Карагыла. 46ны 20га көбөйтүшүбүз керек. Ал үчүн биринчи 46 көбөйтүү 2 ондук деп жазып аткарып көрөлү. Анда 2 менен эле 2 саны менен санды көбөйтөбүз. 2 жерде 6 12, 1ни көңүлдө, 2ни 4ке көбөйтсөк 8, көңүлдөгү менен 9, 92 ондук. Же биз сан түрүндө жазсак 46ны 20га көбөйтөбүз. Балдар, 20ны биз артка жылдырып эле жазып коебуз. Бул жерде көбөйтүүнүн касиетин эстегиле. Ар кандай санды 0го көбөйтсөк, 0 келип чыгат. Ошондуктан биз тегерек санга көбөйткөндө 0 менен көбөйтпөйбүз. Сан менен санды көбөйтүп, көбөйтүндүнүн артына 0ду жазып коюу жетиштүү болот балдар. Карагыла, 2 менен 6ны көбөйтсөк 12, 1 көңүлдө, 2 менен 4ту көбөйтсөк 8, көңүлдөгү менен 9. Мына көбөйтүндүнү жазабыз дагы, артына 0ду улап жазып коебуз. Бул жетиштүү болот. Дагы кийинки учурун карап көргүлө. 3 орунду санды тегерек ондукка көбөйтөбүз. 147ни көбөйтөбүз 4 ондукка. Мен жазган жазууга абдан көңүл бургула балдар. Мен 0ду 7 бирдиктин алдына жазганым жок. Себеби 0 менен көбөйтпөй эле аны улап жазып коюу эрежесин колдонобуз. 4ту 7ге көбөйтсөк 28, 2си көңүлдө, 4ту 4ке көбөйтсөк 16, 2ни кошсок 18, 1ү көңүлдө, 4ту 1ге көбөйтсөк 4, көңүлдөгү менен 5.
588'di жазып балдар, 01'dikti артына улап жазып коёбуз. Көрдүңөрбү? Жеңил болобу экен? Себеби биз көп орунду санды бир орунду санга көбөйткөндү дайыма аткарып жүргөнбүз. Эми кийинки учурун карагыла балдар. Бул жерде биринчи көбөйтүүчү дагы тегерек сан, экинчи көбөйтүүчү дагы тегерек ондук. Демек биз бул жерде мен айткандай силерге сан менен санды гана көбөйтөбүз. 3 менен 25'ти көбөйтөбүз. 3'tü 5'ke көбөйтсөк 15, 5'i түшөт 1'i көңүлдө. 3'tü 2'ye көбөйтсөк 6, көңүлдөгү менен 7. Эми 2 0'du көбөйтүндүнүн артына улап жазып коёбуз. Тегерек ондуктарга көбөйткөндү түшүндүңөрбү балдар? Эми аттуу сандарды тегерек ондукка көбөйтүп көрөлү. Ал үчүн 2 километр 200 метрди 50'ге көбөйтүшүбүз керек. Аттуу санды майдалап алсак 2200 метр болот. Аны 50'ге көбөйтөбүз. Келгиле мамыча түрүндө жазып көрөлү. Кана мага айткылачы, биз азыр кайсы сандарды көбөйтүп койгонубуз жетиштүү болот. Туура, сан менен сандарды көбөйтүп, артына 0'дорду улап жазып коёбуз. Мына аткаралы. 5'ти 2'ге көбөйтсөк 10, 0'ын жазабыз 1'и көңүлдө, 5'ти 2'ге көбөйтсөк 10, көңүлдөгү менен 11. Демек 110 көбөйтүндүнүн артына 1, 2, 3, 0'du улап жазып коёбуз. Ошондо 110 миң метр келип чыкты. Эми бул санды ирилетип коёлу. Демек 110 километр болот экен. Тегерек ондуктарга көбөйткөндү түшүндүңөрбү? Ал үчүн китептин 173-чү бетин ачкыла. Кара тамга менен жазылган эрежени баарыбыз чогуу окуйлу. Опа, санды тегерек ондуктарга көбөйтүш үчүн санды тегерек ондуктун санына көбөйтүп, көбөйтүндүгө 1-0'du улап коюу жетиштүү. Демек эрежедегидей аткардык биз. Мына санды санга көбөйттүк дагы 0'дорду эсептеп көбөйтүндүнүн артына улап жазып койдук. Мындан кийин тегерек ондуктарга 100'дүккө, 1000'дикке көбөйткөндө балдар дайыма ушул эрежени колдонобуз. Бүгүн биз эмнелерди үйрөндүк? Көп орундуу санды 2 орундуу санга көбөйткөндү үйрөндүк. Тегерек ондуктарга көбөйткөндү үйрөндүк. Ошондой эле аттуу сандарды тегерек сандарга көбөйткөндү үйрөндүк. Балдар, эми үйгө тапшырма алгыла. 938, 939, 954 жана 955 мисалдар. Балдар, силерге ийгилик каалайм.